Енді жүргүлө. Жүр сен, пока дейсиң да акеңе. Акеңе пока дейсиң да, ненайын сага, ненайын, жүр. Жакшы барың. Токтоп тур, ана мына ишнени ачайлык. Ана майын текшерелик кимдетипти. Бирок тур. Машиненин майын текшерип коелучу. 44 жылдан бери. Май жакшы экен. Сулар да жакшы. Анакей. Менен жакшы окуп келгин. Сиз жакшы барып келиңиз. Болуптур, жакшы. Жакшы окуп келгин, балам. Бештерди алып келгин, а? Беш бааларды алат мен балам. Кызым, кайырлашып кой. Пока деп. Майли, жакшы бара кой. Пока, Дарика. Пока деп кой. Жакшы окуп келгин, айланайын. Жүр. Саламатсыздарбы, туугандар. Мына бүгүн үйдөн жакшы настроение менен чыктым. Гүлдөрүмө сууларды куйдум. Бактарымды карадым. Келинимди чайын ичип алып, неберелеримди мектепке жөнөтүп, анан ишке жөнөдүм. Яндекс таксини айдап барамын. Менин таксиме чыккандар баардык жаштар, кары дебей таң калышат, аябай таң калышат. Сурашат, кантип иштеп атасыз, эмне кылып атасыз? Ошолорду баардыгына жаштардын чыкканы, элдерди ташыганымды баардыгын көрсөтөбүз. Азыр мен ишти баштайм, кудай кааласа. Кеттик анда. Поверните направо. Коопсуз дейт да. Эми какпайсызбы, апа, дешет. Неме, Москвадан кичине балам келип карап аңкайып калды го. Мен иштеген. Ал деле ошол жактан ошончо тапчы да. Бонустар болгон мезгилде иштеп аттым да, эртең менен кетем, кеч келем, анан кийин де мына, мына пул, мына деп таштап койдум да стол үстүгө. Неберелерим эсептейт да. Ал баягы неберем эме, экинчи класста окуган неберем эсептейт акчаларды мындай кылып катары менен коюп, атасы окшоп. Ошончо акчасын эмне жумшайсыз? 60 өзүңүз пенсионер болдуңуз. Пенсиядасыз да? Пенсиядамын. Пенсия аласыз. Неме, баягы келиниме 140 000 сомго Майкук деген тамак бышырчу казанды алып бергем. Өзүңүз. Өзүм. Саламатсыздарбы, туугандар. Бүгүн мына Москвадан келген эжекени алып баратам таксиде. Ал эжеке Москвадан ушул жака үй жаныбарларынын көргөзмөсүнө келген экен. Мынакей, вперед, немножко вперед садитесь, пожалуйста. Вот она, красавица, жакшынакай эжеке экен. Сүйлөшүп баратабыз эжеке менен. Бүгүн Яндекске келсем, мындай, атыңыз ким эле, апа? Мөөркан менен. Нуркан апа такси болуп иштеп атыптыр Яндексте. Апа, бул көп болдубу иштегениңизге бул жакта таксиде? Бияка иштегениме 1 жыл 10 ай болду. Жашыңыз канчада? 65те. Мынакей, көрдүңөрбү, 65теги апа жашына карабай иштеп атат. Кээ бирлер бар го, апа, жаш болсо да иш жок, анан эмне кылып оокат кылмак элем дегендерге. Булар Мынакей. Жалкоолор да. Жалкоолор, э? Жалкоолорго иш табылбайт, иш жакпайт. Оп эле жетип калыппыз. Вот апа бүгүн мени тойго жеткирет. Рахмат, апа. Саламат болгула, бактылуу болгула. Анан ушул жаккабы да? Ооба. Ана. Машинага чыкканда өзүңөр байкасаңар керек, любой эле адам менен тил табышып сүйлөшөт, тамашалашат, азилдешет дегендей. Ушунун баардыгы мына аял менен эркектин тең укуктуулугу деп ойлойм да. Ушундай тең укуктуу болуп, жакшылап иштеп, анан экинчи жагынан мен мисалы кой деп эдим да. Кээ бирөөлөр ойлошот эми, 60тан ашкандан кийин эмне бар, үйдө эле бала чакасын карап отура бербейби деп да. Үйдө кантип отурат эй? Иш жок, кантип отурат? Ишке көнүп калган да, иштейин дейт. Кеп акча табууда деле эмес, кеп ошол өзүнүн мына кесиби, өзүнүн сүйгөн кесиби боюнча өзүнүн ошол билимин элге, журтка арнап, элге кызмат кылайын дегенинде турат да. Ошон үчүн мен да кубанамын, мына ушундай аялым, жубайым бар экенине кубанып, мына балдарды да жакшы тарбиялап, үч уул, эки кызыбыз бар, 16 неберебиз бар. Жакында, кудай кааласа, чеберелүү да болуп калабыз, кичинекей кызыбызды турмушка чыгарганбыз да. Бири бирибизди сыйлайбыз, урматтайбыз. Анан ошол эмеден келгенде деле, мына ишке жөнөгөндө эртең менен эрте жөнөйт, кечинде келет. Ага чыдаш деле кыйын, ден соолугу чың болуш керек да. Адамдар менен анан баарлашып турат, общение деген болот. Ошого мен бул кемпиримдин иштеп атканына каршы эмесмин, колдоймун. Иштей берсин, элге кызмат кыла берсин. Эй, Коконго бардым кокоюп, кайтып келдим сопоюп. Арка жагым карасам, алты катар кыз келет. Алайын десем кулум аз, өбөйүн десем боюм пас. Спасибо, этот человек создал мне настроение на сегодня. Спасибо большое. Пожалуйста. Дай бог здоровья вам. Вам тоже. Иштеп жүргөнүмдө телефонду сүйлөп калды да, жанагы навигатордогу бала сүйлөп калды. Сүйлөп калса: «Ой, апа, кылбаганың ушу калды», — дейт. «Такси болуп кеттиңизби?» — деген да. «Секретный издейсиңиз такси деп. Анан «А» деп коюп да кете берген болчумун да. Анан балама айтыптыр да: «Такси болуп кетиптир апам», — деп. Деп алып апам, ал балам күлүп отуруп, экөө роса күлүшүптүрлөр. «Энди эмне кылабыз?» — деп күлүшүп отуруп, анан үйгө келди кеч. Үйгө келип, анан 12лерде келип калам да. Келишке келсем, анан: «Апа, эмне болду, бу такси болуп кеттиңизби?» — дедим. Ана таган киргизип койду да. Ушинтип киргизсе, мага жагып калды, иштеп калдым. Анан элге кызмат кыла берейин деп чечтик атаң экөөбүз. Атаң жооп берип койду десем, анан кийин: «А, апа, элдер эмне дешет, а, балдары бакпай, анан жолго таксиге чыгарып коюптур да дешеби, апа, уятпы, коюңузчу», — деди улуу балам. Деди. Анан кийин: «Ошо элдерди мен ташыйм», — дедим. «Мен уялбайм», — дедим. «Уялбайм, мен кудайдын ыраазычылыгы үчүн ушу элдерди ташып, ошолордун баталарын алып жүрө берем», — дедим да. «Мен өзүм чын жүрөгүмдөн элге кызмат кылам», — дедим. Анан мен акча деп кирбейм, жөн эле акчаны эсептебейм да. Анан неберелер эсептеп коет келсем. Анан өзүм чын дилимден иштегим келип атат, иштей берем, балам. Эми силерди уялат деп иштебей кантип отурайын? Колумдан келип турганда мен жардам кылам, иштейм дедим да. 65 жаштагы апа экен, такси айдап жүрөт. Мээркан апа биздин айткан дарекке жеткирди. Үлгү алыш керек. Рахмат, апа. Саламат. Ушундай күлүү күчтүү болуп эле жүрө бериңиз. Саламат болуңуз, рахмат. Баягы жанагы айдоочу айткандай, 80 жашка чыкканда дагы иштеп, такси айдап жүрө бериңиз. Рахмат. Мына бүгүн, туугандар, бүгүнкү күн дагы жакшы иштеппин. Бүгүнкү күнгү иштеген маянам 5171 сом болуптур. Аябай жакшы иштедим. А кечээ болсо 4555 сомго иштеппин. Кечегиден бүгүн жакшыраак иштеппин да. Эми кудайга шүгүр, кудайым бергениге. Ушинтип акча деле керек, майлы, пенсияга кошумча, аял апага барганга, балдарымды сүйүнтүргөнгө акча керек. Анан. Акчадан дагы мен элдерди ташыганым мага биринчи очередь да. Элдерди ташып мен рахат алам. Элдер сүйүнсө, мен сүйүнөмүн. Элдер абдан сүйүнүшөт, жаштар. Бүгүн дагы көп жакшы жаштарды ташыдым. Жаштар сүйүнүшүп, рахматын айтышып, көп жашаңыз, 80 жашта дагы айдай бериңиз дегенде, 80 жашта айдап аткандай сезип атам өзүмдү өзүм. Абдан жакшы болду, айланайын.